Интернетти канча, качан, 2 күндөн бери колдонуп атасызбы? Биринчи, ошо Баткен областы боюнча азыркы жаңы технология боюнча, GPON технология деп коет да бул. Баткен областы боюнча биринчи абонент сиз болдуңуз да. Чек айылынын тургуну Аскаров Сыдык ата GPON технологиясы менен интернет байланышы туташтырылган алгачкы абонент. Кыргыз Телеком ишканасы аркылуу ишке ашкан бул долбоор пилоттук долбоор катары Баткен районунун Чек айылынан башталды. Шатыр коюп коюш керек экен а. Жок, розетка койдурасыз, розетка койдурсаңыз. Розетка деген телефонго анча илишпей калып, ушуну көрүп ататтар. Коюп бергенден бери жакшы мультфильмдер бар экен, жакшы мемелер бар экен, жакшы кинолор бар экен, мемелери ошолор тиктеп отурат да. Анан кийин турбуздар талашкыча кайда интернет ула берсе, ошо жакшы экен деп, телефон турбуздар тиктеп көрүп отура берет экен да. Жакшы мультфильми барбы, башка нерселер, бизге ылайык кинолор бар экен. Ал Өзбекстанда кино болот экен, олар зериккенде бизге коюп берет, биз кичине көрөбүз, жакшы. Ушул биздин жаңы интернеттин мына биринчи Чек айылындагы абонентибиздин үйүндө турабыз азыр. Бул жерде IPTV телевидениясында интернет аркылуу 200дөн ашык каналдар бар. Мунун ичинде бөлүнгөндө жаңылыктар, кино тармагында, спорт, жаш балдарга мультфильм каналдарга бөлүнүп иштейт. Бул жакта баардык каналдар бар, спорт каналдары бар, буларды көрсөк болот. Ошону менен эле бирге биздин онлайн камералар бар, бул Кыргызстан боюнча коюлган камераларды көрсө болот. Ушундай артыкчылыктар менен ушу Кыргыз Телекомдун IPTV кызматы менен колдонсоңуздар болот. Тазалап аткан моментини тартсаң, жакшы болот. GPON технологиясы — оптикалык кабель менен ылдамдыгы 1000 мегабит секундда интернет байланышы. Социалдык объектилерге, мектеп, бала бакчага, коопсуз шаар камераларына интернет жеткирүүгө багытталган пилоттук долбоор. Бул интернет байланышынын артыкчылыктары: столбаларга бир кабелден ашыкча илинбейт, IP телевидение, 230 канал, YouTube каналдарын телевизор аркылуу көрүү, 5G ылдамдыгы бар. Негизи кызматы станциядан бир жыл келсе, бул жерге көбөйтүп чыгарып берет. Бир жыл келип, 8 жыл чыгып атат. Бул жерден бир волокнодан сегиз абонентке берсе болот же болбосо сегиз эмени, волокнону сегиз точкага алып барып, 64кө чейин адамга, абонентке, үйлөргө интернет берсе болот. Азыркы коюп аткан, элдерге кошуп берип аткан интернет жөнүндө айтып кетсем, буга чейин Кыргыз Телекомдун интернет кызматы ичинде жез, медный провод менен кошуп жүргөнбүз. Анын өзүнө жараша мүмкүнчүлүктөрү болгон. Андан кийин бизге замандын талабына ылайык метро Ethernet деген технология келген. Ал дагы өзүнө жараша мүмкүнчүлүктөрү менен иштетип келдик бүгүнкү күнгө чейин. Эми бул азыркы технологияны GPON технология деп аталат. Мунун артыкчылыктары: биринчи, ылдамдык. Азыр эле айтып кеткендей, 100 мегабитке чейин метро Ethernet те колдонуп жүргөн абоненттер 1 гигабитке чейин. Андан кийинкиси, бул бир көчөгө мурда бир кабель тартсак, анын ичинде там 24, 8 абонентти кошкон мүмкүнчүлүктөрү болсо, азыр ошол сегиз эле кабель тарта турган болсок, ошонун бир ичиндеги бир линиясыга 64 линияны кошсок болот. Башкача айтканда, бир жерден техникалык мүмкүнчүлүк жок, абонентти кошууга болбойт деген маселе чечилди. Экинчиден, мунун дагы бир артыкчылыктары: мурда колдонуп жүргөн телефон байланышы азыр SIP телефония деп өзгөргөн. SIP телефония, IP телефония, башкача айтканда, мурдагы үйдөгү телефонду кошсо болот. Мыкты сапаттагы жана тез ылдамдыктагы интернет байланышынан пайдалануу үчүн кошуп алуу мүмкүнчүлүгү бар жергиликтүү жашоочуларга да четинен бериле баштайт. Бул үчүн Кыргыз Телеком ишканасына кайрылса болот. Чек айылында биринчи болгон болсо, Баткен району, Баткен районунун Жаңы Жер айылы экинчи болуп, азыр ал жакта да иштер башталды. Бул биринчи этап болуп башталган. Мындан кийин Кадамжай районунда Камбар Абад, Ирилеш, Миң Чынар деген айылга тартылат. Андан кийин Лейлек районунун Тогуз Булак, Кара Булак менен. Айбике айылына тартылат. Ошондо баардыгы болуп жети айыл биринчи этап менен кошулуп, биринчи долбоор менен. Мындан ары, башкача айтканда, ушул жети айылга материалдар, керектүү жабдуулар Бишкек шаарына түшүп, бүгүнкү күндө эки айылдыкы Баткенде иштеп атат. Азыр эми муну кошуу үчүн биринчи биздин Баткен областтык филиалында жана райондордун бөлүмдөрүндө биздин бөлүмдөр бар, ошол жерге арыз менен барып кайрылса да болот. Анан эми азыр баардык эле жерде телефон аркылуу дагы бизге биздин kt.kg деген сайт аркылуу дагы заявка калтырса, биз келип кошуп берүүгө даярбыз. Белгилей кетсек, абоненттик төлөмдөр тарифке карата интернет 590 сомдон 1500 сомго чейин, ал эми интернет плюс IPTV 750 сомдон 1600 сомго чейин каралган. Өзүңүзгө ыңгайлуу, каалаган ылдамдыктагы интернет байланышын туташтырып алсаңыз болот. Фарида Убайдуллаева, Жоробек Кубанычбек уулу, жаңылыктар.